الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatly musulmon bir tuğanım, bugün siz menen biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den nasihatlary toraly gelgen hadislerge toktalyp ötübüz. Sizler menen biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den wasiyatlary toraly gelgen hadislerge anın kebirlerine toktalıp sabak başlamalıkta tora gördük. Antkeni Peygamber sallallahu gelgen wasiyatlар aybay köp. Алардын баарын токтолуп өтө турган болсок, биз алардын санына жетпейбиз. Мына ошондой болгон болсо дагы кебирлерине токтолуп сабак алып барабыз. Албетте бул Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын wasiyat насихаттарында биздин бул дүйнөдө жана акыретте бактылуу болуп калышыбызга, бул дүйнөдө жакшы өмүр сүрүп, бул дүйнөдө биздин жашообуздун оңолуусуна, биздин жашообуздун алдыга жылуусуна, биздин коомчулугубузда тыныч жашоо болууга багыттайт. Жана ошондой эле дагы биздин акыретте бактылуу болушубузга, кыямат күнүндө дозоктон кутулуп, бейиште Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бирге, сахабалар менен бирге бейиш рахатын татууга эң чоң себепкер болот. Бул wasiyаттарды Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өз кезинде өз сахабаларына берген болсо дагы насааттары жалпылай үммөтүнө тийиштүү болуп эсептелинет. Биз үчүн түбөлүктүү wasiyat болуп эсептелинет. Эми Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан келген hadislerden kebirlerine toktolup öte turgan bolsok, birinci hadisimiz Peygamber sallam bergen wasiyatынан Allah Taala'dan korkup, жана башка жаралган адамдар менен жакшы укук мүнөздө болууга чакырат. Hadis төмөндөгүчө Al-Abidar Jundub ibn Junada wa Abi Abdurrahman Muaz ibn Jabal radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem قال اتق الله حيثما كنت واتبع السيئات الحسنة تمحوها وخلق الناس بخلق حسن. Abu Zar жана Muaz ibn Jabal adan alırken Allah Taala razı olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytышат. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat. Кайсын жерде болсоң дагы Аллахтан таква кылгының. Жана жаман иш жасап койгон болсоң, артынан жакшы иш кылгының жаман ишиңди жууп кетет. Адамдар менен жакшы кулк мүнөздө мамиледе бол деп чакырат. Демек Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бул хадисинде бизге 3 нерсе тууралуу wasiyat берди. Албетте бул хадистин тарыхына токтолуп турган болсок, бул хадисте Анас ибн Малик айтат, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Муаз ибн Жабалды Яман шаарына жөнөтүп жатып, мына ушундай насихаттарды берген деп бул хадисин бизге Анас ибн Малик Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Муаз ибн Жабалга кылган насихат экендиги тууралуу бизге кабар берет. Бул насихатта Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям 3 нерсени камтып өттү. Биринчиси Аллах Тааладан таквачылык кылууга чакырды. Экинчиси эгерде пенде адашып, күнөө иш кылып алган болсо, артынан сооп иш аткарып коюуга чакырды. Үчүнчүсү адамдар менен жакшы мамиледе, жакшы кулк мүнөздө болууга чакырып өттү. Эми буларга өзүнчө кыскача токтолуп өтө турган болсок, биринчи таквачылык тууралуу. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бул хадисте таквачылыкка чакырды. Анткени таквачылык бул бардык жакшылыктарды өз ичине камтып алган. Жана ошондой эле бардык жамандыктардан кайтарган сыфат болуп эсептелинет. Эгерде момун пенделер таква болуп жашай турган болсо, Аллах Таала мына ушул таквачылыгы себептүү аларга көптөгөн уадаларды берген. Мына ошол уадалар тууралуу келген кээ-бирки аяттарга эле токтолуп турган болсок, биринчи аят Аллах Таала таква пенделерине жардам берүү тууралуу. Таква пенделерин ар дайым аларды колдоп, алардын артында аларга бир көмөк көрсөтүү тууралуу бизге уада берген. Аллах Таала Кур'ан Каримде өз сөзүндө айтат: Инналлаха мa'ал-лазина тaqaw вал-лазина хум мухсинун. Албетте Аллах Таала таква болгон жана жакшы амалдарды аткарган пенделер менен бирге дейт. Аларды колдоп коштоп турат.
Башка аяттарда Аллах Таала таква пенделерине рызкы берери тууралуу жана аларды ар кандай фитналардан сактаары тууралуу бизге вада берген. Аллах Таала Кур'ан Каримде айтат: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Ким Аллахтан таква кылса, анын жолун ачып коет. Жана ал ойлобогон тараптан ырыскы таап берет. Жана ким Аллах Таалага тобокел кыла турган болсо, Аллах Таала бул кишиге өзү жетиштүү дейт. Жана ошондой эле дагы Аллах Таала башка бир аяттарында өзүнө таква кылган пенделери гана ырайымына алары тууралуу, алардын күнөөлөрүн кечирери тууралуу бизге кабар берет. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Ва васият кулли шайин фасактубуха лиллазина яттакуна ва ю'туна заката валлазина хум биаятина ю'минун. Албетте менин рахматым бардык нерселерди өз ичине камтып алат. Мына ошол рахматымды Аллах Тааладан таква кылган жана закеттерин берген жана биздин аяттарыбызга ыйман келтирген пенделерибизге насип кылабыз деп Аллах Таала өз аятында баяндайт. Эми мындан башка дагы биз таквачылыктын фазилеттери, анын пайдалары тууралуу дагы көптөгөн аят хадистерди алып келишибиз мүмкүн. Бирок убактыбыз тар болгон себептен мына ушул нерсе менен чектелебиз. Эми таквачылык бул эмне дегенде ушул суроого келе турган болсок, бул таквачылык исламдагы бардык акыйда, исламдагы ибадаттар, исламдагы мамилелер жана кулк мүнөздөрдүн баарын өз ичине камтып алган сөз болуп эсептелинет. Аллах Таала Кур'ан Каримде бул таквачылык эмне экени тууралуу бизге мындайча баяндап берет. Лайсал бирра ан туаллу вужухакум кибалал машриқ вал магриб. Жакшылык деген бул силер жүзүңөрдү чыгышка жана батышка бурушуңар эмес. Валакиннал бирра, бирок жакшылык деген бул мен амана биллахи вал яумул ахир вал малаикати вал китаби ван набиин. Ким Аллахка, акырет күнүнө, периштелерге, китепке, пайгамбарларга ишенген болсо, ыйман келтирген болсо, жана ва атал мал ала хуббихи ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. Жана мал дүйнөсүн, өзү жакшы көргөн мал дүйнөсүн тууган уруктарга, жетимдерге, жакырларга, мусафирларга, муктаж болуп сурагандарга, өз башын азат кылууну каалаган кулдарга садака кылган дейт. Мына ушул жакшылык таква дейт. Жана وقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا. Жана намазды толук аткарган, зекетин берген, убадалашканда өз убадасына бекем турган, жана кембагалдарга оорсуноо жана согуш убактарында сабырдуу болгон адамдар, улайкаллазина садаку, мына ушулар гана иманында чынчыл болгондор, улайка хум муттакун, мына ушулар таква пенделер деп Аллах Таала Кур'ан Каримде таквачылыкты сыпаттап атат. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, таквачылык деген бул жөн эле кору сөз эмес экен. Жөн эле сөз менен айтып коюш эмес экен. Таквачылык деген бул Аллах Тааланын буйруктарына бекем туруп бериш керек экен. Мейли ал этикадий маселе болсун, акыйда ишенимдер болсун, же ибадаттар болсун, мына ушул нерселерди аткаруу экен. Жана ошол менен биргеликте эле Аллах Тааланын тыюу салган тыюуларынан, күнөө иштеринен катуу ушуна жүрөктөн бекем чыгаруу, андан алыс болуп, аны ташташтык, мына ошол таква экен. Мына биз ушул нерсени таквачылык деп түшүнүшүбүз керек. Жана ошондой да биздин мурунку аалымдар бул таквачылык эмне деген суроого келгенде ар кимиси ар кыл жооп берген. Ошолордун кээ бирлерине токтолуп өтө турган болсок, алар таквачылык деген мындайча сыпатташып өтүшөт. Таквачылык деген бул Аллах Таалага моюн сунмалыктыгың, Аллах Таалага ибадат кылыштыгың, жана Аллах Таалага күнөөкөр болбоштугуң дейт. Жана ошондой эле Аллах Тааланы ар дайым эскерип, аны унутуп калбаштыгың, кайсы жерде болсоң дагы Аллах Таала мени көрүп турат деген ишенимде болуштугуң, Аллах Тааланы ушул жүрөгүңө бекем алыштыгың,
қайсын жерде болса дағы ертең қиямат күнінде қайра теріліп аллах тағаланың астында есеп қылса берем деген ишеніште болыштығың, аллах тағала қайсын жерде болсаңдағы ұмытып қалбаштығың, мынау ошол тақуашылық дейді. Жана ошондой эле дагы аллах тағала берген неаматқа шүгүр кылыштыгың, аллах тағала кандай неамат берген болсо, мына ошол неаматты аллах тағала жакшы көргөн жолго иштештигиң, аллах тағаланын ибадатына, аллах тағаланын муктаж болгон пенделерине жардам бериштигиң, малыңдын зекетин бериштигиң, мына ушул такубачылык дейт. Жана аллах тағала берген неаматка күфүрчүлүк кылбаштыгың, шүгүрсүздүк кылбаштыгың, мына ушул такубачылык деп бизден мурунку алымдар ушундай сыпаттап өткөн. Жана ошондой эле бизден мурунку солих пенделер, алымдар такубачылыкты мына ушундай түшүнгөн. Аллах тағала Куран Каримде такубачылыкка буйруган: "Я аyyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi", ey иман келтиргендер, силер Аллах Тағаладан чыныгы коркуудан коркула деген. "Вала тамутунна илля ва антум муслимун", эгер өлө турган болсоңор, силер мусулман абалыңарда өлгүлө деген аятка ушундай бекем болуп, ушул аятка такубачылык кылышкан. Демек, Аллах Тағала тараптан кандай бизге сизге буйрук келген болсо, мына ошол буйрукка лаббайк аллахумма лаббайк, ey Роб, сенин буйруктарыңа моюн сундум, лаббайка деп жооп берем деп сиз Аллах Тағаланын буйруган буйругуна заматта жооп берип туруштугуңуз, мына ушул такубачылык экен. Аллах тараптан бир тыюу келген болсо, мына ошол нерседен заматта тыйылып, мына ошол тыйылып, ошол күнөө ишти ташташтыгыңыз, мына ушул такубачылыктын чыныгы өзөгү, чыныгы чүчүгү болуп эсептелинет экен. Жана ошондой эле такубачылыктын дагы бир толугураак боло турган түрү бар. Бул кайсы түрү дегенде, бул шариятыбыздагы мустахаб болгон амалдарды дагы аткарыштык. Жана ошондой эле дагы кээ бирде шек күмөн болуп калган иштерден алыс болуштук. Мына ушул дагы такубачылык. Жада калса мубах бир иштин аягынан бир күнөө ишке алып барып коюп бир коркунуч боло турган болсо, мына ошол нерсени дагы ташташтыгыңыз бул такубачылыгыңыздын дагы толук болуусуна, такубачылыгыңыздын дагы ашып баруусуна себепкер болот. Инсан канчалык даражада такубачылыгы толук боло турган болсо, Аллах Тағала тараптан дагы мына ошондой көптөгөн жардамдар келет. Аллах Тағала тараптан мына ошондой көптөгөн жакшылыктар, мына ошондой пайдалар келет. Аллах Тағала тараптан ар кандай бизди зыяндардан, ар кандай бале кырсыктардан коргоо келет. Такубачылык дегенибиз, урматтуу мусулман мырзаларым, биз айткандай эле арам иштерден тыйылып, жакшы ибадаттарды көбөйтүштүк болуп эсептелинет экен. Эми пенде кантип такуа боло алат деген суроого келе турган болсок, кантип ушу такуа адамдардын катарына кошуна алат деген суроого келе турган болсок, албетте такуа болуштук үчүн сөзсүз түрдө пенде, мусулман пендеси илим алыштыгы зарыл. Илимдин орду аябай чоң. Анткени пенде арам эмне, адал эмне экенин билбей турган болсо, Аллах Тааланы толук тааныбай турган болсо, андан такуа кылыштыгы аябай оор болуп эсептелинет. Аллах Таала Куран Каримде такуа пенделерин сыпаттап мындай деген: "Иннама яхшаллаха мин ибадил уламау". Аллах Тааланын чыныгы такуа пенделери, Аллах Тааланын чыныгы корккон пенделер булар дейт, аалымдар, билимдүүлөр дейт. Мына ушул Аллах Тааланын чыныгы коркуу менен коркушат дейт. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, сөзсүз түрдө илим алыштык лазым экен. Ошон үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул илимдин фазилети тууралуу көптөгөн хадистеринде Пайгамбар илимди мактап өткөн. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: Аллах Таала кайсы бир пендеге жакшылык каалай турган болсо, ага динден түшүнүк берип коет. Ага дин илимдерин үйрөтүп коет деп Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам илимдин фазилеттерин айткан. Ошондой эле Пайгамбар башка бир хадистеринде илимдин фазилеттерин эскерип, албетте аалым адам менен илимсиз жөнөкөй адамдын айырмасы дейт. Мен менен силердин араңарда эң бир кадыр баркы жок адам сыяктуу дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи менен сахабанын арасында эң бир кадыр баркы жок адамдын ортосунда канчалык айырма бар? Мына ушундай айырма бар деп Пайгамбар саллаллаху алейхи эскерип өтөт. Эми дагы бир такубачылык сыпаттардан. Бул Пайгамбар саллаллаху алейхи экинчи насихатын өтө турган болсок, эгерде жаман күнөө иш жасап алган болсоң, аркасынан жакшы иш кылгының аны жууп кетет. Бул да болсо такуа пенделердин бир сыпаты. Такуа пенделер эгерде кандай бир пенделик кылып, унутуп, же гафилет басып, же нафсысын алдырып, же шайтандын васвасасына азгырылып, кандай бир күнөө ишке барып кое турган болсо, ал мына ошол күнөө ишине уланта бербестен, мына Аллах Таала такубачылык кылып, заматта ошол күнөөсүнөн тооба кылып, Аллах Таалага кайтат. Мына ушул дагы такубачылыктын пендеси. Аллах Тааланы эскерип, Аллах Таала күнөөлөрдү кечирер экенин билип туруп, Аллах Таалага истигфар кылып айтып,
қайтқан пенде мына ушул гана не таквачылыктын бир болуп эсептелинет. Анткени пайгамбар Аллах таала Куран Каримде мындайча эскерип өтөт. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Takva kişiler bir buzuk iş, же bir өздерінің нафстарына зұлым кылып күнөө иш кылып коюшса дейт, алар дароо Аллах Тааланы эскеришет. Жана күнөөлөрүнө Аллах Тааладан кечирим сурашат. Жана Аллах Тааладан башка эч ким күнөөлөрдү кечирбейт экендигин билишет дейт. Жана алар жасаган күнөө иштерин улантып, ал иштерин тооба кылбай, уланта бербей, Аллах Таалага тооба кылып ушинтип кайтышат деп Аллах Таала Куран Каримде таква пенделердин сыпатын мына ушундай эскерип өтөт. Демек, таквачылыктын дагы бир сыпаты экен. Албетте таквачылык кылыш керек. Бирок кээде адашып, кээде ушундай бир нафс калтырып күнөө ишке барып коет. Мына ошол кезде дагы күнөө ишти уланта бербестен тооба кылып кайтыштыгыңыз мына ушул таквачылык. Мына ушул дагы таквачылык болуп эсептелинет. Анткени күнөөлөрдөн тооба кылып кайтыштык бул тооба ошол күнөөлөрдү жууп кетирет. Аллах Таала Куран Каримде айткан: "Иннал хасаната юзхибна сайят". Албетте жакшы иштер бул күнөө иштерди эле жууп кетирет дейт. Жана ошондой эле дагы таат, ибадат кылыштык бул күнөө иштерди эле кетирет. Алардын ар кандай жаман зарарын кетирет. Жана ошондой эле ал күнөөлөрдүн кечирилип кетүүсүнө чоң себепкер болот. Пайгамбар салам айткандай жана хадисинде күнөө иш жасап алган болсоң жакшы иш кылгының аны жууп кетирет дейт. Демек, урматтуу мусулмандар, шариятыбызда мына ушундай амалдар бар. Инсандын күнөөсүнө кафарат боло турган амалдар бар. Алардын бири тооба. Жана экинчиси бул таат, ибадаттар болуп эсептелинет. Анткени таат, ибадат бул нур. Ал эми күнөө иштер бул караңгылык. Нур келгенде сөзсүз түрдө караңгылык кетет. Эгерде пенде күнөө иштерден тооба алып кайтпай турган болсо, күнөө иштерине кафарат боло турган жолдорду издебей турган болсо, күнөө иштер анын жүрөгүн басып калат. Анын жүрөгүнө караңгылык киргизип калат. Ал мына ошол күнөө иштерди аябай жакшы көрүп калат. Таат, ибадаттарды жек көрө баштайт. Демек, урматтуу мусулман тууганым, шариятыбызда намаз окуштук, ороза кармаштык, зекет бериштик, садака бериштик, ажы кылып туруштук, жана дагы кандай бир жакшы солих амалдар болсун, бул биздин күнөөлөрүбүздүн баарына кафарат болуп тура турган амалдар болуп эсептелинет. Пайгамбар саллаллаху алейхи эскергендей эле бир намаздан экинчи намазга чейинки ортолук күнөөлөрдүн баары кечирет дейт, кечирилип кетет дейт. Бир адам багдат намазын окуп туруп, андан кийин пешин намазын окуп турган болсо, багдат намазынан пешин намазына чейин жасаган күнөөлөрдүн баары пешин намазы окуган себептен кечирилип кетет. Бирок да урматтуу мусулман тууган, бир эскерип кетиш нерсе, бул майда барат күнөөлөргө кечирим кафарат болот. Ал эми чоң күнөөлөргө сөзсүз түрдө инсан тооба кылып кайтыш керек. Күнөөлөр эки түрлүү болот. Чоң күнөөлөр, анан кичине күнөөлөр. Кичине күнөөлөр бул сөзсүз түрдө жана жогоруда айткан солих амалдар кафарат болуп, аларды кечирип турат. Ал эми чоң күнөөлөргө сөзсүз түрдө инсан тооба кылып кайтышы керек. Чоң күнөөлөр кандай иштер дегенде, Аллах Таала Куран Каримде мына ошол нерсеге наалат айткан, же пайгамбар саллаллаху алейхи айткан, же кыямат күнү аларга тозокто боло туралуу, тозоктон каттуу азап боло туралуу Аллах Таала убада берген. Алар кандай дегенде, ата энеге ак болуштук, жана адам өлтүрүштүк, жана суткорлуктан жештик, арак ичиштик, зина кылыштык, чочко этин жештик, ошо жана дагы башка чоң күнөөлөр бар. Булардан сөзсүз түрдө инсан тооба кылып кайтышы керек болуп эсептелинет. Эми пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын 3-чү насихатына келе турган болсок, адамдар менен жакшы кулук мүнөздө мамиле болгон деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам биздин өзүбүздүн нафсыбызды оңдогондон кийин, өзүбүздүн Аллах Таала болгон акыларды аткаргандан кийин пайгамбар саллаллаху коомчулукка дагы кайрылууда. Сен коомдогу адамдар менен дагы жакшы мамиледе болгонуң, алардын дагы акыларын бергиң деп пайгамбар саллаллаху аларга пайгамбар саллаллаху алейхи бизге ушундай насихат берип атат. Демек, урматтуу мусулман тууганым, эгерде сизге башка бирөөлөр жакшы мамиле кылуусун каалай турган болсоңуз, анда сиз дагы аларга ушундай жакшы мамиле кылыңыз. Эгерде башка бирөө сизди урматтап, сыйлоосун каалай турган болсоңуз, анда сиз дагы башкаларды урматтап сыйлаң. Эгерде башка бирөөлөр ушундай
сізге жақсы сөз сөйлесін қалай тұрған болсаңыз, сіз дағы башқа біреулерге жақсы сөз сөйлең. Шындап қолымызда әрбір адам өзінің мойнындағы міндетін, молындағы вазифасын атқарып тұрған болса, біздің қолымызда дағы не жақсылық болады, жақсы мамиле болады, тыншылық болады, бақыттылық болады, бейпілдік болады. Шундай нәрсені орындайды. Әлбетте ислам дініміз біздің бір елі Аллах Тағала болған мамилесімен емес, бәлкім қоңшылықта біз жақсы әдеп ақылақта жүруімізге не көптеген аяттарда, хадистерде бізде не бұйырып өткен. Аллах Тағала Құран кәрімде бізге сіздер кешірімді болғыла, адамдарды жақсылыққа бөлуғыла, және арғандай жахилдерден, арғандай илімсіздерден, жаман сөздерінен олақ болғыла бізге не үйреткен. Және осыны Аллах Тағала Құран кәрімде егер де саған біреу жамандық қылып қоя тұрған болса, сен аға жақсылық қылғының, аға жұмсақ мамиле қылғының, мына ошоны алсаң не дос бол қалады деп Алла Тағала Құран кәрімде бізде көптеген жақсы құлық мінездерге не бұйырған. Эми құлық мінездер аябай көп. Жақсы құлық мінездер бар, жаман құлық мінездер бар. Эми жақсы құлық мінездер біз қантип үйренеміз дегенде, ең біріншілі бізге ең жақсы құлық мінездің башаты ол пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға ерчүүде тұрады. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бұл ең жақсы құлық мінездердің не иесі. Мына ошол пайғамбар саллаллаху алейхи бізге жақсы үлгілер бар деп Аллах Тағала бізді пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға ерчүүгө баштаган. Жана ошол нерседагы жақсы құлық мінезді бұл ардайым не ошол нерседен өзүгө адат кылуу менен секин-секинден не келе турган нерсе. Бир күндө эле адам жақсы құлық мінез болуп калбайт. Акырындан инсан өзүн оңдоп отуруп, мына ошол жақсы құлық мінезге жетет. Пайгамбар салам айткан, албетте илим бул үйрөнүү менен, ал эми жумшактык, жақсы құлық мінезде болуу бул ошол нерсени өзүңө акырындык менен адат кылып отуруу менен гана болот деп айткан. Жана ошол дагы жақсы құлық мінезге жетүүдө бул инсан өзүнүн чөйрөсүнө маанилештик, чөйрөсүндө кандай адамдар менен жүрөт, мына ошол нерсеге караштыгы керек болуп эсептелет. Анткени пайгамбар салам киши өзүнүн досуна карасын. Албетте ошол досу кандай динде болгон болсо, кандай мүнөздө болгон болсо, ал адам дагы мына ошол эле мүнөздө болот дейт. Ошол жақсы құлық мүнөзгө эргешүү үчүн сөзсүз түрдө адам өзүнүн коомчулугуна дагы не аралашып жаткан адамдарына дагы, досторуна дагы маани берип, жақсы дос таңдаштыкка не тийиш болуп не эсептелет. Урматтуу мусулман тууганым, мына ушул нерсе менен сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бизге 3 баалы болгон насихатты үйрөтүп өттү. Биринчиси таквачылыкка чакырды. Экинчиси эгер жаман иш аткарып алган болсок, артынан жакшы иш кылып коймолукка чакырды. Үчүнчүсү биз адамдар менен жакшы кылып мүнөздө, жакшы мамиледе болууга Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бизди үйрөтүп өттү. Мына ушул нерсеге амал кылууга Аллах Тааладан тафик сурайбыз. Аллах Таала бизди ар дайым өз дининде бекем кылуусуна дуа кылып сурап өтөбүз. Субханак Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум, рахматуллах ва баракатуху.